Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин коллегиялык жыйынында сүйлөп жатып, Кыргызстандагы тойлорду бир түрдүү кылып өткөрүүгө чакырды. Акылбек Жапаров тойлордогу жосунсуз жоруктарды сындады. Ал Кыргыздын бардык тойлорун бир түрдүү каада салт менен өткөрүүгө чакырды. Тамадалар тойлорду каалагандай кылып, ар бир үйбүлө аң сезимине, деңгээлине жараша өткөрөт. Тойкананын ичине ата алып кирип атышат, пил болсо, аны деле алып кирмек. Сиздерден өтүнүч, ушул каада салттын баарын иреттеп берсеңиздер деп кайрылды өкмөт башчы маданият кызматкерлерине. Министрлер кабинетинин башчысы тойдо жосунсуз жоруктар көбөйгөнүн белгилеген. Бала кайда төрөлсө да, каада салттын баарын бирдей кылып берсеңиз, тушоо кеси болобу, келин алуу, кыз узатуубу, баары бирдей өткөрүлсө. Коллегиялык жыйында маданият министрлигинин өткөн жылдагы ишинин жыйынтыгы жана 2024 жылга карата актуалдуу милдеттери талкууланган. Биздин салттарыбызда дагы бала төрөлгөндө, Нью-Йоркто төрөлөбү, Кочкордобу же Кочкор Атадабы, бир каада салттардын баарын бирдей кылып берсеңиздер. Кыргыздын тою болуп атат, тушоо кесүүсү болуп атат, кыз узатып атат, келин алып атат дегендердин баары бир мындай бир түрдүү болсо, ар бир тамада каалагандай кылып өткөзөт, ар бир үй бүлө өзүнүн аң сезимине, деңгээлине жарашып өткөзөт. Пил болсо пилди да алып кирмек, жакында атты алып кирип атышат тойдун ичине жыгылып. Болгон мындай каада салттын баарын иреттеп берсеңиздер деген сиздерден өтүнүч да. Бөлөк улуттар, туристтер келеби, бөлөк мамлекетте жүрөбүзбү? Мына бул Кыргыздын салты экен. Эркек бала төрөлсө чүкө бериш керек экен. Мына мындай кылып оюндардын баарын үйрөтүп коюш керек экен. Кыз кишиге мындай кылыш керек экен деп бир ошонун баарын иреттеп берип койсоңуздар жакшы болот эле.